баш калаа дамасктын чекесинде козголоңчулар менен өкмөттүк армиянын кармашу уланууда эки жарым жылга аяк баскан жаңжалда бир жүз элүү миңден ашуун киши набыт болуп эки миллиондон ашуун тургундар үй жайын таштап качып чыгууга мажбур болду шаршембиде кошмо штаттардын сенатынын эл аралык алакалар боюнча комитети сирияда аскерий операцияларды баштоого уруксат берди резолюцияга ылайык акш армиясы сирияга кирбей туруп алтымыш күндүн ичинде калкка каршы химиялык курал колдонгону үчүн башар асаддын режимин жазалоосу керек кийинки аптада резолюцияны сенаттын толук курамы карап чыгат ал эми акыркы чечимди эл өкүлдөр палатасы чыгарат ал ортодо президент обама батыш өлкөлөрүнөн колдоо табууга аракеттенүүдө мамлекеттик катчы жон керри сенаттагы жыйын маалында сирияда башталчу аскерий операцияга катышууга кеминде он өлкө макулдук бергенин айтып бирок аларды атаган жок европада болсо сириядагы операцияга катышууга франция гана даярдыгын ачык билдирди буга президент оландтын өзү чечим кабыл алууга укугу бар француз оппозициясы болсо улуттар уюмунун чечимин күтүүгө чакырууда президент обаманын сирияга сокку уруу боюнча чечими кошмо штаттардын өзүндө да түрдүүчө талданууда шаршембиде швецияга келген обаманы нааразылыкка чыккандардын тобу тосуп алды улуттар уюмунун коопсуздук кеңешинде орусия менен кытай сирияда аскерий операция баштоого каршы болуп келет президент путин асаддын бийлиги химиялык курал колдонгону так далилденгенде гана кандайдыр бир аскерий операция баштоого болоорун айтты